Ассаламу алейкум. Урматтуу спортсмендер, урматтуу замандаштар. Эртең 23 марттан баштап мына ушул Акташ спорт комплексинде ушу санда боюнча Кыргыз Республикасынын биринчилиги өтөт. Бүгүн жигиттер Тараздан өтүп, үйлөргө таркашты. Эртеге буюрса сиздерди ушул жерден күтөбүз. Ага чейин азыр биз жигиттердин бир катар тердетип алуу үчүн залдабыз. Биз менен бирге олтуруңуздар. İşte. Кыргыз Республикасынын биринчилиги үчүн балдар даярданып аткан мезгил. Азыркы булардын тапшырмасы лейтайдан түртүп түшүрүү. Же болбосо бутка кирип көтөрүп чабуу. Кол менен пятнашка иштеп болуп атат. Азыр бул жигитти түшүрдү. Эгерде ушул лейтайдан түшүрө турган болсо, анда түшүргөн адамга 2 упай бал жазылат. Упай жазылат. Оюндун шарты боюнча 2 жолу ушул лейтайдан түшүп кете турган болсо, чыгып кеткен адам ошол раундда жеңилет. 2 раунд иштелет, чоңдор 2 минут, жаштар 1 минутта убакыт. Раунд аяктады, жигиттер эс алып атат. Тренировканы алып барып аткан Абдуганиев Канатбек коллегам. Эртеге буюрса 23 марттан баштап жаштардын чемпионаты өтөт. Мына ушул чемпионатта жигиттер өздөрүнүн күчүн сынап көрмөкчү. Мына жигиттер активдүү иштей баштады. Түшүп кетпеш керек, түшүп кетпегенге аракет жасап атат. Бул оюнда кол менен урганга, бут менен тепкенге, көтөрүп чапканга жана түртүп ушул аянттан сүрүп чыгууга болот. Лейтайдын бийиктиги 70 сантиметр. Андан түшкөндө 40 сантиметр мына ушундай калың мат коюлган мынакы. Түшүп кетсе эчтеке болбойт чыгып. Жигиттер бир катар жеңил тердеп алыш үчүн азыр жигиттерди ойнотуп атабыз. Эртеге буюрса бул жигиттер өздөрүнүн күчтөрүн сынап көрмөкчү. Аяктап баратат. Жигиттер чарчай баштады окшойт. 6-чы раунд аяктап баштап атат. Вакыт бүттү, эс алууда.
Жигиттер эми параларын алмаштырат. Кийимки парадагы тапшырмалар берилди. Мына тепкенде кармап жогору көтөрүү ыкмасын машыктыруучу көрсөтүп атат. Түртүп тепкенде түртүп чыгарыш жолун көрсөтүп атат. Абайлап травмасы жок иштегенге айтып жатат машыктыруучу. Акырындап жигиттер өзөрлүк менен шамдагайлыкты көрсөтүүдө. Спорт бул сергек жашоо мүнөзү, ден соолук бул, чыдамгайлык. Жигиттер кызый баштады. Жеңил иштөөгө чакырып атат агай. Кийинки раундда перчатка менен иштеп атышат балдар. Вакыт аяктады.
перчатка менен күрөшүп атат азыр жигиттер. Кийинки раунд бут менен тебүү жана күрөшүү тапшырмасы берилди азыр.